Ассалому алейкум. Алейкум. Биз Кыргызстандан келдик. Сиздин атыңыз? Менин атым Жакыпбек. Жакыпбек. Памирлик кыргыздар болуп, Түркияда 82 бери ушунда жашаган кыргыздардан болобуз. Памирлик кыргыздар түбү. Ооба, ушундан анан кыргыздарды көргөндө кубанып келип, каарман каршыбызда Кыргызстанда жалпы баары тургандарга салам айтабыз. Биз да мында Түркиянын атынан Көк бөрү командасынын жетекчисин федерация. Машалла. Түркия Республикасында Көк бөрү команданын президентисиз. Ооба. Жетекчиси. Жетекчисимин. Жакшы суроо болду да, ушул бизге мындай сизге суроо бергим эле атат. Азыр учурда Көк бөрү командасы бизге, Кыргызстанга өтпөйт деп, кайра бир 3 күн калганда өтөт деген неме. Ооба, бизге себеп? Кыргызстан келбейт депкен себеби буякта көкпар болот деди. Анан аякта жаңы Баткендеги уруштардан биздин да жүрөгүбүз козголуп, Кыргызстан келбесе, биз да киришпейбиз, ойнобойбуз деп турат элекчи. Анан маселелер чечилип, Кыргызстан келаткан болгонун, анан биз да келдик. Эми кыргыз туугандарыбыз күрөш жөнүндө, көкбөрү жөнүндө, кыргыздарыбыз келет экен, тосуп алалы деп, биз да Түркиянын атынан көкбөрү ойногону келдик. Машалла, Алла ыраазы болсун. Анан учурда кырдаалга байланыштуу шартка жараша Кыргызстандын өзүнүн негизги бүлүктөрү, аттары келбей калды. Аттар келбей. Бул жактан Түркиянын аттарын алып атат. Бул Түркиянын аттары канчалык деңгээлде бизге кыргыздардын купулуна толтура турган убакытты көрсөтө алат? Кыргызстандын аттары келбей калды, ончо жери толтура албайт. Мунун аттары Кыргызстанга караганда начар, көкбөрүнү көргөн эмес. Көргөн эмес. Билген эмес, суутту тапталган жок. Өткөзөбүз да, балда бир эки күн машыктырат аттарды, болушунча өткөзөбүз. Ошондо азыр Түркиянын аттары Кыргызстандын аттарындай оюн көрсөтө албайт экен да? Көрсөтө албайт, жетпейт. Таза аттар барбы же бир аралашкан бээ кошуп койдубу? Кандай кылып команданы толуктадыңар? Эми мында Түркияда бээнин, айгырдын айырмасы жок, мине берет деп. Баардыгын. Жа атканганда, немегенде ошол колу буту таза болсо, мине берет экен. Бул жерде негизги максат көк бөрү оюн өтүп кеткен эсеп болуптур да, мындай элдин кубулуна толгон улак көрүш кыйын экен да? Мындай көрүш кыйын азыр. Кыйын да. Өзүңүз тааныш, фамилия, атыңыз ким дедиңиз? Менин Жакыпбек. Жакыпбек уулу. Мен Чоң Алайлык болом. Чоң Алайдан. Чоң Алай, Жекенди, Чулуктан болом. Жекендиден Алмамбет районунда ошол. Алмамбет Анепиев менен таган болом. Таган болот. Өтүп кеткен, раматты. Ошонун үйүнө конокто болуп, чайын көп Бардым мен. ичкенбиз. Ак мечитинде дуа кылдык, жолугуштум. Алмамбет ака, акасы болот, тагабыз, олар менен жолугушуп келгенмин. Биздин аалымды. Ооба, Чубак ажыбыз жакшы билем, баардыгына салам айтам, дуа кылсындар бизге, ошо дуа кылып турабыз. Ошол Чубак ажынын атасы мына биздин негизги конок болуп, алыш күрөшүнүн күйөрманы болуп келип отурат. Чубак ажынын атасы бул жак көрүшүп. Кош келипсиз. Көмөк кетет. Кош келипсиз, Алла ыраазы болсун. Ушу ден соолукта болуңуз. Сиз дагы баягы каныңыз кыргыз деп кайнап, көк бөрүнү жетектеп, ушунча чоң мамлекетте жетектеп турасыз. Ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуздар. Ушул оюнду эсен аман жакшы өткөрүп, Кыргызстан эң алдыңкы жакшы деген көрсөткүчтөрдү көрсөтүп, мекенге сүйүнүп кайталы. Рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерден да. Ден соолукта болуңуз. Мына азыр түштөнүү убагында бизден Мухаммед деген. Отуруп калдык.